Жыл дегенин жылдан аккан суу демекчи, көз ачып жумганча 2012 жылда сапарын картып барат. Бул жыл эл журтка канчалык деңгээлде жемишин төккөндүгүн, же тескерисинче кандай кыйынчылыктар болгондугуна өзүңүз деле күбө болдуңуз. Ал эми алдыда келе жаткан 2013 жылы бизди эмнелер күтөт жана келечек кандай табышмактарды катып турат деген суроо жаралбай койбойт. Аларга жооптуу санаркылуу дүйнөнүн түйүндөрүн чечкенге аракет кылып келген нумеролог жана бир катар көз ачыктарга кайрылып көрдүк. 2013 жалпы кандайчы? Барабар. Барын кошо келсең, мына өлкө 4-6. Байкадыңарбы? 4-6. Мына 6 цифра жөнүндө айта берсе болот. Анан жылдан жылга келатат. Бул 6 саны практикалдыктын белгиси да. Демек ал ишке ашырат деген сөз. Бул жаңы идея, жаңы доор, жаңы идеясы менен келет да, жаңы идеянын ишке ашышы келе жаткан жылдан жылдын өзгөчөлүгү 2013 жыл. Бул мындай доорлор тогошкондогу жаңы доорду баштап аткан суу жылан деп айтышат да. Эми 2013 жылы кутуяндуу эле жыл болот. Ким эмгектенсе ошон үчүн ошол адам үчүн кутуяндуу жыл болот. Жыл 2021 жыл информационный жыл болот деп айтып атпайт беле? Эми кылым болот депчи. Информационный кылым деген ушул, бул жалаң эле телевизор, компьютер эмес, бул параллельный мир менен отношение. Аалам менен адамдардын отношениеси, то есть бири бирине кылган мамилеси болот да. Бул мамиле эмнеден башталат? Бул азыр руханий байлык талашуу. Мына кара күчтөрдүн мезгили бүттү. Мындай согуш, укуу, бири бирин атуу, жок кылуу, бири бирин жек көрүү замандар бүтөт. Көз ачыктардын жана нумерологдун айтымында саясатта оң көрүнүштөр жаралып, экономикада өнүгүүлөр болот. Биздин өлкөдө сот реформасы жүрүп келет пайбы? Ошо соттолуучулардын баягындай коррупцияланган сот системасындагыларга кыйынчылыкталып келет. Себеби дегенде кандайдыр бир акыйкатты, чындыкты акча алып аны бурмалаганга албайт да бул жылы. Жыландын дагы бир неме өзгөчөлүгү, жылан бир аз кекчил жаныбар да. Кекчил болгондон улам ким калп айтса, ким ошол өзүнүн мындай туура эмес иш жасаса аны сөзсүз жазалайт. Саясатты эми тазаруу жолу өзүрөт, тазалайт да. Бул эми мынгу июль айларында уже багыт башталып калат. Жакшы багытка уже аттанабыз. Ал эми 2013 жылы медицинада кандай өзгөрүүлөр болот? Ошо медицина тармагында адамдын өмүрүн кантип узартуу керек деген проблемалар коюлат. Себеби адамдын өмүрү ушул техногендик доорду абдан кыскарып кетти. Медицина мындай физический дене ооруганда кесип ала турган операционный жолдорду же болбосо мындай сынык жолдоруна медицина көп жардамбеш керек. Руханий жолго көп оору болот азыр. Деги эле табигат, жаратылыштагы кубулуштар айтып келбейт эмеспи? Ошондой болсо да алдын ала табигат кандай сюрприздерди камдап турат? Табият деле жер планетасы деле жандуу организм. Бунун өзүнүн аң сезими, өзүнүн сезүү билүүсү бар.